Мен билишимче эң башында кандайдыр бир табуучулук менен дагы иштеп жүрдүң эле. Бул 94-жылы ушул мага тил салынардын астында 91-жылдан баштап мен эми аябай катуу жанагы очищение дейбиз го, тазалануу процессине туш келдим. Калыптануу. Бул жанагы кыркчилтен беле, мен унутуп калдым кыргызчасын, отургузат. Ушундай болот го, типа чилтенге отургузуу. Чилтен мен эми андайды өзүм мындай билчү эмесмин, бирок мени 40 күн эмес, мени 2-3 жыл ошондойго отургузушту да. Мени жалгыз калтырып, биринчисинде ооруп калдым, анан бир өпкөм жарабай калды да. Анан өпкөмдү оңдошту, салды, өпкө салышты. Анан сол жак өпкөм болчу. Анан ошо бир 3 жылга чейин ошол жалгыз калтырып, кичинекей балам эле бар болчу, жалгыз калтырып мен көп азаптардан өттүм да. Бул даражага жетиш үчүн мени көп азаптардан өткөрүштү. 3 жыл ушу жалгыздыкта отургузушту. Анан катуу бурап, эми айта берейинби, мен бул жөнүндө эч качан айткан эмесмин. Катуу буралчы да денемди. Бурачы да, аны көргөзүү керек да. Катуу буралтып, эчимдер менен жолуктурбай, ушундай жалгыздыкта 3 жыл кармады. Бул негизи ушундай улуу жолдо, улуу нерселерди тазалануу экен да, бул адамдарды сөзсүз түрдө баягы менин бир сөзүм бар. Кууртондун ичинде куурасын жигит өлбөсүн деп. Кууратат, өлтүрбөйт. Кургатат, өлтүрбөйт. Бирок ошол аркылуу адамдын жан дүйнөсүн тазалоо аркылуу өзүнүн кызматын аткартат да. Ошондой болду да. Ошондой болду. Анан 91-жылдан ушундай болуп, 94-жылы анан жанагы сиз айтып аткан табыпчылыкты айтып атасыңбы? Сиз табыпчылыкты сурадыңызбы? Табыпчылык ошондо 94-жылы дагы ошондой байланыш ага чейин эле көп процесстер болгон. Эми ал жөнүндө мен эч жерде айта элекмин, мүмкүнчүлүк болуп калса башка жолу айтам. Тазалачу элең. Табыпчылыкты кандай баштадың? Табыпчылык эми ага ошо айтыш үчүн 94-жылы тилимди кесишти. Эми бул өтө чоң процесс. Адамдардын катышкан адамдар да бар болчу. Бул Таласта болгон, Кара Бурада болгон. Ким кести? Кировкада. Аталар? Ушу периштелерди мен көрбөдүм, бирок мен денем, жаным меники эмес болчу да. Мен үшкүргөндө жаным чыгып кетти. Эми аны кийин билдим да. Мен ошол жерден кечирип коеюн. Мен көрүүчүлөргө айтып коеюн ушуну. Мен урматтуу көрүүчү, мен тилин көрдүм. Мындай экрандан сыртта турганда ошентип айтканда көрдүм. Чын эле капталдарынын бардыгы атайлап мындай бир оймо салгансып тешип кескилептир. Анан муну эми экрандан тилин сунуп көрсөтүүнү жөн эле койдук. Бирок ошону көрүп күбө болгон адам катары айтып атам, тилин кесиптир. Бул эми ыйык күчтөрдүн, улуу күчтөрдүн адамга көрсөткөн кереметтеринин бири да, белги катары. Мындай адамдар, маселен, көзүнө жылан чаккан адамдарды көргөм, денесине так калтырып, кол тамгаларды жазып кеткен адамдар бир түндүн ичинде ушундай адамдарды мен көргөм. Мунун бардыгы чындык. Тилимди ошо мен жанымды алып коюп туруп, анан ордуна периштени салып туруп, кыскача айтканда, тилимди сундуруп, анан кийин тилимди кесишти да, кытыр-кытыр деген үнүн угуп аттым. Бул 94-жылы сентябрь-октябрь айларында. Анан тилим кескенден кийин күйүп чыкты. Тилим оозума батпай, аябай ысып күйүп, калемпир менен куйкалагандай болуп күйүп чыкты. Анан дагы көп процесстер болду, эми аларга токтолбой эле коелу. Мындай сенин бир жерде айтканың бар, ошол оозуң аябай дуулдаганда бир ачуу жана калемпирлер жесең дагы эчтеке сезбей койгонуңду айттың эле. Ушундай болуп жүрдүм, көпкө чейин ушундай жарым жылдай ушундай болуп жүрдү. Анан тилим ошондуп кескенден кийин тилим мага баш ийбей сүйлөй баштады өзүнчө. Анан мен жаза баштадың. Жок, жаза баштаган жокмун, ошону сүйлөө баштадым. Тилим мен жазбаймын, мен тилим менен сүйлөйм баарын. Баса сен ушу диктофондорго жазат. Мен жазма адам эмесмин. Ооба, диктофонго айтасың, аян аласың. Ооба, бу диктофонго жазылып калгандары гана китепке кирип калган. Эмесе шундук нерселерди ооз эки кетип калды да.
бизде диндердин арасында кандайдыр бир келишпестик, түшүнбөстүктөр бар да. Диндердин арасында. Ал эми христиан менен ислам дүйнөсүнүн эки пайгамбары миражда бири-бири менен сүйлөшүп отурган жөнүндө жазганың бар да. Иса пайгамбар менен Мухаммед пайгамбар. Буну түшүндө көргөм. Бул экөө отурбаптыр. Мен аларга баратам. Анан чоң жанагы мындай болгон таштар да, 4 буштук натуральный таштар. Ошондой таштар төшөлгөн, бирок уйлам өйдө баратат да. Тоодо эмес. Бирок өйдө кете берет экен, пирамидадагыдай да. Эскалатордай сыяктуу. Типа ушундай, анан тегиз эле анан экөө сүйлөшүп турат. Анан Мухаммед пайгамбар, мунусу Иса пайгамбар деп дилиме берип атат да. Мен аларга баратам, алар мени күтүп атышат. Эми мени күтүп турушат, анан сүйлөшүп атышат да между собой, то есть өздөрү менен ичара. Анан ошолорго жан таштардын үстүнөн баратам, бир топ эле узак эле экен, баратам. Ошо алардын жанына баратам. Ошонун жанына барганда алар мени карап калышты, анан кийин учураштык, ошо менен кандайдыр бир белги болду, сүйлөшүп. Ооба. Анан бирок Иса пайгамбарды, Мухаммед пайгамбарды өңүмдө келди да, бул түш болчу да. Өңүмдө келди де Мухаммед пайгамбар менин окутуучум да. Иса пайгамбарды окутуучум, бирок ал ошол учурда Иса деп айтылбады, Иисус деп жазылат го. Мен тилиме жана тилимди кесип салгандан кийинки болгон окуялар да булар. Анткени тилимди кесип салган, тилим мага баш ийбей, мен денемди гана колдонуп аттык. Кудай мага мынтип айтты да. Кудай өзү. Бул жерде мени менен сүйлөшүүдө Кудай жөнүндө көп сөз кылуу керек. Анткени менде ошондон кийин Кудай менен сүйлөшүүлөр башталды да. Ал мына свет аркылуу кетти да. Люстра. Ошол люстра дагы деле бар. Анан ошо тилимди кесип салгандан кийин тилимди Кудай өзү колдонуп, айтты, сенин тилиңди колдонуп, сенин дилиңди колдонуп өзүм сүйлөйм деди да. Деги Кудай менен сүйлөшүү. Джон Кеханко эле Бесат с Богом. Жок, аны билбейм. Маселенчи, ушундай нерселер бар да. Эми биздин көрүүчүлөргө түшүнүктүү болсун үчүн бардыгы Кудайды кандайдыр бир формада элестетишет да. Баягы Бог создал человека по образу и подобию дегенде кыргыздарда Кудай десе ушундай бир нерсени көрүшөт да. Бул сен Кудай менен сүйлөшүү дегенде акыл эс казнасы деп мен өзүм түшүнөм да. Высший разум деп берилет. Высший разум. Акыл эс казнасы. Кыргызчасын жогорку акыл эс. Жогорку акыл эс, ошолор менен сүйлөшүү. Анан биздин тилибизге келип калган ошол Кудай менен сүйлөшүү депчи. Тек гана бул аты. Кудай менен сүйлөштүкпү, пайгамбар менен сүйлөштүкпү, аталардан улуу, олуялардан, пайгамбарлардан алдыкпы, же түшүдүкпү. Бирок ошолордун бардыгы ааламда жүргөн илим, билим, акыл казнасы бар. Ооба. Мына ошол жактан алдым деп көрүүчүлөргө түшүнүктүү. Себеби бирдеме Кудайдан менен сүйлөштүм, Кудайдан алдым десе элдер башка бир нерсени түшүнүп алышат, анан мындай. Ошондуктан 95-жылы албетте ошондой Кудай менен кантип сүйлөшсүн деген сөздөр болуп атты, бирок кийин бара-бара элдер муну кабыл алып калды. Анткени Кудай өзү ушул ишке өзү барган соң ал адамдардын аң сезимине берип атат окшойт да. Мага каршы бул жөнүндө сен ушуну туура эмес айтып атасың деген бир адамды көрбөдүм. Анткени ошол адамдарга Кудай өзү сигнал жиберип атат окшойт, ушул тууралуу ойлогон адамдарга. Алар баары муну кабыл алышты. Демек Кудай менен сүйлөшүү деген болот турбайбы деп толугу менен эле кабыл алышты. Мен уна сиз деле билесиз, ушунча жылдан бери мен адресиме бирөө жаман сөз айтканын уга элекмин да. Анан ошол Кудайдын акыл эс казнасынан ойлордун келиши, ойлор эмес, ошонун аң сезиминен келген китептер мына булар. Могу основные законы развития человечества, бул Кудайдын берип аткандары. Мен өзүм сүрөтүмдөн фамилиямды коюп койгонум мүмкүн туура эмес чыгар. Мүмкүн алып ташташым керек. Азырынча аны билбейм, бирок ошол кездеги талап ушундай болгон да. Менин фамилиямды анан коюшум керек болчу да. Анткени
Bunун баардыгы ичиндеги мунун баары жазуулар менин өзүмдүн кошкон бир дагы оюм жок. Бу адамзаттын өсүү жолундагы негизги мыйзамдары деп жазылат экен да бул жердечи. Мен жанагы суроомду дагы пайгамбарларды көрдүм. Биз сиз экөөбүз кээ бир жерлерде адашып кетип аткан, анткени ушунча алынган акыл көп болгон үчүн сиздин да акылыңыз көбөйүп, меники да көбөйүп кетип, биз сиз экөөбүз ошо казынанын ичиндеги акылдардын бирөөсүн суруп чыгып, экинчисине шашып атып, кичине адашып кетип атабыз да. Жок, адашканыбыз жок. Кээ бир жерлерде. Себеби дегенде бир эле нерсени мен сиздин кээ бир суроолоруңузду унутуп калып атам да. Себеби унутуп калганым жооп бербей калып атат окшойм деп ойлоп калдым. Кээде башка дүйнөгө кирип кетмей адатың бар да, ошон үчүн. Ошо жооп бербей калып атат Бу жактан окшойм. Сиз алыстап кайрадан кетесиң. Мен айтайын дегеним дагы мен жанагы суроого кайра токтолгум келет. Иса пайгамбар менен Мухаммед пайгамбар экөө тиги дүйнөдө эң сонун эле алар эң сонун эле дружбада. Суроо. Бүгүнкү күндө ошол диндердин арасында кыргыздардын мындай айтканда теңирчилиги менен исламдар менен христиандар, бул буддизмдер. Айта берейин. Ушуга оюңду. Бул эми мен түшүмдө да көрдүм. Мен аларды рух дебейм да. Мага рух деп берилген жок. Ошол эң биринчи менин окутуучум Сулайман пайгамбар, андан кийин Адам менен Ева, Оли ата, Оли апа деп келишти. Булардын баары көзүмө көрүнүп келди да. Мындай тирүү адамдай бул, бирок бир аз мындай прозрачный, да, прозрачный. Жок, жалтырак эмес. Плазменный состав. Плазменный состояние, прозрачный, да, бирок адам катары баары көзүмө көрүндү. Болгону кичине башым катайланып, азыр деле башым айланып турат. Мен айттым го, мен бул дүйнө, Кудайдын дүйнөсү жөнүндө сүйлөгөндө өтө эле мындай экстаз состояниеге жетем да. Ошон үчүн кечирим сурайм. Андан кийин будан соң Мухаммед пайгамбар келди. Же Манас келдиби, азыр адашып калдым. Манастын руху келди. Иши анан кийин иши дагы кийин эме келди, Авраам келди. Иши келе берди да, анан диндер бул эми жогорку Кудай дүйнөсүндө, жогорку Кудай дүйнөсү, анан мир вселенной да. Булардын баардыгы пайгамбарлар, анан баардыгы тең ошол алам дүйнөсүндө чогуу жүрүшөт экен да, чогуу болушат. Анан Кудайдын астына барып отчет берип турушат. Бул биздеги азыркы мына өлкөнүн бийликтери дагы мына ошо Кудайдын системасы жерге түшкөн да. Ошондой эле тартипте орношулган да. Болгону бизди жерде баарын бузуп атышат. Ал жерде дагы мир вселенная Кудайдын өзүнө, верховный Кудайдын өзүнө барып башыйт. Бир эле Кудай бар өзү. Анан диндерге бөлүнүшү бул учурун ошол кездин талабы болгон да. Эми бүгүнкү күндө мага келген информация 20 жылдай болуп калды, бирок мен эч жерде муну озвучивать эткен эмес элем. Ушул жерде уруксат берсеңиз айтайын да. Айт. Бул ошол анткени бул интернетке башка адамдар аркылуу тиги тибеттиктер аркылуу чыгып кетти. Ушу кыргыз биринчи айтыш керек эле да, бирок мага айтпай эле койсоң дегенден айтпай тургам да. Гана. Бул ошол бардык диндер өзүнүн кызматын атап бүтүштү. Өтөп бүтүштү. Өзүнүн кызматын өтөп бүтүштү. Келечектеги багытта адамдардын бардыгы Кудайга түздөн түз баш ийүүгө тийиш. Диндердин өз милдетин атап бүтүшкөндүгүнүн себеби диндер бузулду. Ар тараптуу бузулду да, көп тараптуу бузулду деп келди. Анан ошо Кудайга түздөн түз баш ийүү кандайча жүргүзүлөт жана башка ушуларды түшүндүрүлдү. Аларды дагы мүмкүнчүлүк берсеңер айтып да берем. Анан бирок деди ушул нерселерден Куран толугу менен түбөлүккө калат деди да. Дин эмес, мындай алардын жана агымдар бөлүнүүлөр эмес, Курандын өзүнүн могу саптары бузулбаган бойдон калууга тийиш деди да. Ошон үчүн мен Куранга болгон албетте ушу биздин мамлекеттин жараны жана ушул Куранга болгон менин сыйым, урматым өтө терең. Анан келечектеги багыт кандай экендигин албетте мен ошондой багыт менен жашап келатам. Куранды да кээ бир жерлерин жатка да билем. Бул эми ошондой жаттап алууга мүмкүнчүлүк болуп калды кээ жерлерин.
Анан келечектин багытында адамдар түздөн түз эки колун асманга көтөрүп бул илгерки багыттарга окшоп кетет, кандайдыр бир деңгээлде, бирок теңирчилердики колдонбош керек да. Теңирчилердин көп багытын туура эмес деп берилди да. Ошо мага келген ошо жоболорунда, көрсөтмөлөрүндө. Маселени айта аласыңбы, кайсы жерлери? Маселен мени аябай сыйлап, биздин көп теңирчилер бар да, теңирчилерби же жөн гана ушул экстрасенс, Кудай менен байланышкан ушундай чөйрөдөгүлөр бар да, аттарын деле атай алам. Бирок көп дема ошолордун баардыгы мени жана өздөрүнүн кээ бир ушундай мындай иш-чараларында, тоого чыкканда чакырып жүрүштү да. Анан көп жерлерге мени жибербей атты да. Мен көп жерлерге барбадым, көп жылдар жибербеди, чыгарбады да. 10-15 жыл. Анан кийинчерээк мен ошо кийинчерээк бир кыйналып ооруп калганда, бул саясий багытта бир талкаланууларга дуушар болгонумда, ошондо аларга ошо чогуу болоюн деп аракет кылдым. Аларды чакырып атышты. Мурда деле чакырып атышты, бирок жиберчү эмес да. Анан кийин ошо бардым. Барганда багыттарыбыз туура эмес, башкача экенин ошондо байкадым да. Анткени өтө эле теңирчиликтин жолду кабыл албайт экен азыркы күнү. Алардын ошол айтып аткандарын, ошол жасап аткандарын унчукпай каратып отурду. Көп до конца отурасың дагы, бирок эң аягында бул жок, бул туура эмес деп анан кийин келип атты информациялар. Түшүнүктүү. Бул көп жерде болду. Эми негизинен көпчүлүгү негизинен туура эмес болду. Ушу теңирчиликтин багытындагы бир поза туура кабыл алынбады экен. Кийинкиде бул эки колду жогору көтөрүп, Кудайга чыгыш жакты карап кайрылуу, мына ушунусу гана жарайт экен. Негизи бул диндерди адамдар ойлоп чыгарган. Диндер негизи дагы баягы өсүү жолунда бардык нерсе өсөт, өнөт, анан өлөт, жок болот, анан кайра жаралат деген нерсе бар да. Ушундай. Бардык нерсе. Ошонун ичинде диндер акыркы вакыттарда жашап атат дегениңде бир чындык бар да. Себеби дегенде ошо ислам дүйнөсүндөгү баягы Куранды унутуп калышты. Баягы Библияны унутуп калышты. Христианды өлтүрүп атат, кырып атат, мууздап атат. Бузулду деди да мага. Исламдар акыркы эле Египетте болгон нерселердин баарын Сирияда, то есть Сирияда болгон окуялардын баары далилдеди, бири-бирин кырып өлтүрүп. Бул деген өзүнчө бир ошол тиги ааламда турган Иса пайгамбар менен Мухаммед пайгамбар экөө мына жерге түшүп келсе, Мухаммед пайгамбар кылычы менен баарын кайра кырып чыкмак. Ошондой тескери иштеги жасаган үчүн. Эми ошо ислам дининдеги кээ бирлер муну азыр түшүнбөшү мүмкүн, анткени биз келечектин багытын айтып атабыз. Бүгүнкү күнүнүн да багыты айрымдар түшүнбөй калышы мүмкүнбү деп ойлойм, бирок Мухаммед пайгамбар менин окутуучум. Ошондой Иисус пайгамбар ада окутуучум. Сулейман пайгамбар да окутуучум. Ошон үчүн асманда, мындайча айтканда, Кудайдын дүйнөсүндө, мир вселенныйда, то есть алам дүйнөсүндө булар бири-бири менен бөлүнбөй чогуу. Мына бул нерсени экендигин айткым келет да. Абдан туура. Бул ал жакта бул бөлүнүү жер бетинде гана. Бирин-бирин жактырбоо бөлүнүү жер бетинде гана. Ооба. Же исламчылар болуп алат толугу менен. Бирок дагы бир нерсени айтып коюнга мүмкүнчүлүк бересизби? Мына бүгүнкү күнү биздин жаштар жана башка улуу муундагылар кайсы багытка барарын билбей жүргөндө, менден сураса деле мен деле айтам, аларга исламга бар деп айтам. Анткени башкача багытты көрө билишпейт. Алардын бардык эле адамдар бирдей деңгээлдеги жандар эмес да, алардын бардыгында эле ошол мындай орусча айтканда подготовкасы жок да. Кийинки жаралган жандар болушу мүмкүн, артта калган жандар болушу мүмкүн, алардын мына өнүгүп өспөгөн жандар да болушу мүмкүн. Жандар аркылуу бардык адамдарды бир кылка, бир деңгээлге коюу мүмкүн эмес. Ошон үчүн баларга эмнени айтыбыз керек? Бүгүнкү күндө практика жүзүндө мен албетте айтам, исламга бар деп айтам да. Мына азыркы эле мечитке бар, ошол жерге бар, ошол жака кайрыл. Анткени аларга башкача түшүндүрүү мүмкүн эмес да. Булар да бул жолду басып өтүүгө тийиш да. Ошондуктан ар кандай ошол ар бир адамдын аң сезиминин деңгээлине жараша мамиле кылууга тийишпиз. Адам өзүн табыш керек болуп атат да. Өзүн таба турганга негизинен кыргыздын өзүнүн дүйнө таанымы
бул китепке жазылып калбаган үчүн Курандай жана башка Библия да жазылып калбаган үчүн кыргыздардын дээрлик көпчүлүгү ушул ислам дүйнөсүнөн мечиттерден таап атышат да бүгүнкү күндөчү. Бул абдан жакшы. Анан бул канчалык кененирээк тапса, ошончолук тез кайра өзүнө кайтып келип. Алар да бул жолду басып өтүүгө тийиш да. Ошон үчүн азыркы күнү эле бул диндер жок болуп кетет же болбосо диндер толугу бул келечекте. Бул келечектин жумушу. Бул боло турган нерсе. Бирок менин жашоомдо дагы башка бир адамдардын жашоосунда булар даяр жандар, буга даяр жандар. Мына ошол келечектеги жашоо менен жашап атабыз да. Негизи бара-бара диндер жоюлат, ыйык китептер сен айткандай булар калат. Бул баягы мыйзам сыяктуу эле. Азыр дегиде шариаттын жолун унутушту. Негизи ошону менен басыш керек, кадам ташташ керек. Жок. Ыйык китептер өзлөрү калат, Куран калат, Библия калат, ал жердеги мыйзамдар, ал жерде жазылгандар. Адамдар ошолордун баардыгын бузуп аткан адамдар эле. Ошондуктан бир улуу ишенич гана болот жаратканга. Бул Кудайга түздөн-түз бир Кудайга ишенүү, дин эмес, ишенүү сезими менен гана адамдар жашап калат. Бул ошондой. Менин жашоом азыркы күндө, мына бүгүн ачык эле айтсам болот. Мына ошол багытка салган да. Диндердин биригүүсү. Менде диндердин биригүүсү, бөлүнүү жарылуу жок. Анан Кудайга түздөн-түз кайрылуу, ошондой кылып үйрөтүшкөн, ошондой багытта жашап келатам. Бүгүнкү күндө Кудайга түздөн-түз кайрылуу, кайры эле адамдын өзүнүн өзөгүндөгү мына бул жерде кичинекей медерим, жер түбүнө жетерим дегенге кайрылуу сыяктуу бир нерсе бар да. Бул баягы адамга жан салынганда пү деп жан салганда Кудайдын бир бүркүмү, кичинекей медерим, ошол дене жерде калганда ошол барып кайра улуу рухка, улуу ааламга кошула турган жан деген, рух деген нерсе бар да. Мына ошолго кайрылуу иретинде. Себеби бул ошол кичинекей бүркүм Кудайдын бүркүмү дейт да. Ошол Кудайда болгон маалыматтардын баардыгы мына бул жериңде бар деген сөз. Кудай аркылуу кайра өзүнө кайрылуу. Даярдалган жандар болсо ошонун баарын сезе билишет. Ошол нерселерди ачуу, жана айткандай тазалануу, кыйналуу, кысталуу менен баягы синтезден өтүү менен адам өзүндөгү ушул жердеги өзүнүн кичинекей Кудайына суроо салып, ошол жактан жооп ала турган. Мындай айтканда өзү менен өзү сүйлөшүп, өзүнүн жаны менен маслеттеше билүү. Менде кайсы китепте, могу китепте жок, биринчи Теңир Аалам мен деген китепте берилгенде жан менен сүйлөшүү, ушуну үйрөнүү керек да. Ар бир адам өзүнүн жаны менен баарлаша билүү керек. Уга билүү керек да. Жан сага бир нерсе айткысы келип атат, бирок адам түшүнбөйт да аны. Адамдын аң сезими түшүнбөйт да, мындай айтайлычы. Аң сезими түшүнбөйт да, ал туура эмес жолго барат да. Ошон үчүн ичимдеги үн же болбосо мендеги мен деп дагы берилет да эми. Ошол өзүңдүн жаныңдын талабын уга билсең, сен туура жолго түшкөн болосуң. Менде мен деген нерсе көп экен да. Успенскийдин, баягы Гурджиевдин жанында жүрүп, Успенскийдин в поисках чудесного деген китебинде жазылат да. Мен деген королдор адамдар, падышалар көп экен да. Эртең менен чуркаш керек деп бирөө падыша айтса, дагы бир күндүк падышалар болот экен да, алар мен деген. Ошолордун баардыгын жоготуш керек дейт. Кантип жоготуш керек дейт да. Бүгүн кечинде жатаарда айтасың да, эртең барып чуркайын. Ден соолукка жакшы. Эртең менен дагы бир падыша келет экен да. Чуркабай эле мындай 15 мүнөт күлүп койсоң, юморду коюп туруп, ошол деле денеге ушунчалык таасир берет экен дейт да. Анан да бир айтат, дагы бир падыша, аябай тамак ичким келип атат дейт. Бирөө айтат, тамакты аз же дейт. Айтайын дегеним, ар бир адамдын улам падышалар болуп турат экен да. Ошолорду кантип жок кыласың деген суроосу болот да. Анан жанагы жалтырак идишке мындай перламутрлар сурат, ар кандай түстөрдү. Кызылы, көкү, жашы, жылт-жылт дейт го, айнек. Анан ошону түбүнөн күйгүзөт да. Күйгүзүп атпа бир малда шылк-шылк деп бартаң, былт-былт деп эрип, баары бир түскө келет экен. Боз болуп калат экен да. Анан ошо бир падыша кылат дегендей. Аны үчүн адам не кылыш керек экен? Жанагындай сөзсүз түрдө кыйналуулардан өтүш керек экен.
кысталуулардан өтүш керек экен. Тазалануу процесси. Тазалануу, калыптануу, себеби жөн эле берип койбойт экен мындай бир нерселердичи. Мындай илимди, мындай ааламдын мыйзамдарын жөн эле адамга. Мына мен 4 жыл жалгыздатып отургузду да. 40 чилтен деген 40 күн дешет го, 40 күн эмес, 4 жыл. Жалгыздатып отургузуп, адамдардын жанынан алып кетишип, бул 91ден 94-жылдын аягына чейин. Мен ушундай жашадым да, анан буралтып, эме мурда айткандан уялчым. Буралтчы да денемди. Денеңди мындай айлантып, суфилердейби жанагы, суфилердин кыймылындай. Күндө анан адамдар менен жолуктуруш эмес. Бирөөлөрдүн кокусу эмес, барсаң жумшак кол менен жетелеп алып кетчи. Мен ойлойм, Оля апа болсо керек, Эва болсо керек депчи, ошол жумшак кол деп ойлойм да азыр. Көзүмө көрүнчү эмес да, бирок. Ал кезде баягы ошо убакка чейин тарбиялап келгенде адамдык жашоодон көп нерсени силерге окшогон адамдарды алып коет да, пендечилик жашоодон алып коет. Ооба. Пендечиликти жашап алып ошол жерден адамдардын образында жашабай каласың. Ана ошондон кийин гана бул Кудайдын сөзү салынуу мүмкүнчүлүгү ачылат окшойт да. Бул ошого эми туулгандан баштап даярдайт экен да. Ал кокустан келбейт экен бул нерсе. Бул жан даярдалат экен, жандын өзү. Анан жерге келгенден кийин денеге, бул жөнөкөй эле денеге кирген соң аны даярдоо процесси долго болот экен да. Ошондо мага 95-жылы жана тил салынгандан кийин Иисус айтты да, Иса пайгамбар. Сен бүтүн адамзатка керектүү мыйзамдарды жазасың деди да. Биз сени ошого даярдадык. Бул китептер келе элек болчу ал кезде. То есть бул жазуулар келе элек болчу. Анан ошондон 2 жылдан кийин анан келип баштады да булар. Башында түшүнбөй жүрдүм. Суроо берсе, бул эмне жөнүндө десе жооп бере алчу эмесмин. Теледен деле бул эмне жөнүндө чыга элек кезде деле жакшы жооп бере алчу эмесмин. Эмне айтарымды билчү эмесмин. Эми азыр билем, бул учение Бога в научной форме. Дин жок. Кудайдын окуусу илимий түрдө. Бул жерде бардык темалар камтылган. Ошол биринчи китепте ошол мир великого Бога, то есть мир Бога, мир вселенной, анан жана башкалар болуп кетип отуруп, анан бардык темалар бул жерде камтылган да. Ошол көзгө көрүнбөгөн закондордун бардыгы өтө чоң темалар. Негизи мына бул бүтпөс темалар да сөзү. Ааламда буга чейин канча миллион жылдар болду жашоо болуп келген. Анан ошол мыйзамдардын бардыгы ааламда бар экен да. Ооба. Бүгүнкү күндө ошол жактан сиздин сөзүңүздү бөлүп коеюн. Бул экинчи китептин аягында дагы биле бир жеринде жазылган. Редакцияда кимдер олтурат асманда, Кудайдын дүйнөсүндө бул кимдер тарабынан редакцияланган, анан дайым түрдө түшүп аткандыгы айтылган да. Аягында берилген бир жеринде. Мен бир нерсени токтоло кетейин. 2001-2002 жылы ошол Гурджиевдин окуусу менен мен аябай кызыга баштагам. Ошондо Нижний Новгороддон дайыма маалымат келип турчу мен адамдарыман, тааныш адамдарыман. Анан мындай кичинекей эле сөздөр келер эле. Анан бир күн мындай деген неме келди. 2001 жылы. Боги знают, что делать. Они планируют, они каждый день планируют о будущем деген нерсе бар да. Ошентип коет да. Анан анда ал убакта эчтекеден кабарым жок, уктум, деп койдум да. Анан 12-чи микрорайондо Нур апа деген бар эле. Мен ошол кишиге барып жүрчүмүн. Анан ал киши отуруп, эчтекеден эчтеке жок, сөз жок, бир малда отурабыз. Анан айтып атпайбы? Кудайлар бардыгын бүгүнкү күнгө ылайыкташтырып, өзүлөрү пландаштырып атат. Апа, кандай дедиңиз десем, кайталап берди да. Анан ошол убакта мен түшүндүм. Энергоинформационный центр бирөө эле бар экенин. Анан ошону кабыл алчу адамдар ошол эле немеден, ааламдан алган, тигил жерден бул жерден бир казына бар да, бир казына. Казына бар.
ооба, Акыл эс бир казынасы. казынадан ошондо мен Жогорку акыл эс казынасы деп аталат. акыл эс казынасынан анан Высший разум Бога. ойлордун баардыгы кээде башка бир адамдардын жазгандарына окшоп калса биз да айтабыз да плагиат деп коебуз да. Жок, бул негизи плагиат деген түшүнүк бүгүн жокко чыгыш керек. Мунун баары илгери эле баары жасалган да, мунучу илгери. Эми бирөөлөрдө плагиаттер эле бирок бар экен, мен жашоо тиричиликте деле угуп жүрөм да, көчүрүп алгандар көрдүм. Тигиникинен бул статьялар жазгандар бар экен. Эми бул плагиат темасын толук жаап койгонго болбойт окшойт. Алардын эми чындап эле ошондойлор болсо жүзүн ачып эле туруш керек. Анткени биз мындай совершенстводо жашап аткан жокпуз да. Биз эмне үчүн Кудай пайгамбарларды чыгарып турат? Кудайдын элчилери жерде болушу керек. Бул ислам дининде Мухаммед пайгамбар акыркы пайгамбар, бирок дини жок пайгамбарлар болот да. Анан кантип Кудайдын жолун көргөзө алат? Жалаң элдин баардыгы ислам дини менен жашабайт да. Пайгамбар деген эмне? Ким ал? Кандай болот? Эми Кудайдын жерге адамдардын кайсы багыт менен туура жолго бара ала тургандыгын время от времени көрсөтүп тура турган Кудайдын багытына иштеген элчилери да. Эми же болбосо посол да. Посол это человек обычный, но аркы дүйнө менен берки дүйнөнүн ортосундагы элчи. Элчи да, элчи. Эмне үчүн бизде көп аркы дүйнө деген без этого он не может управлять народом, людьми. Ошол нерселерди багыт берет, багыт бериш керек да, багыт бериш керек экен. Ошондой жүрүп отурат экен, мага ушундай келди, ушундай берилди. Дагы толгон токой пайгамбарлар чыгат адамзатты багытын көрсөтүп турган. Анткени адамзат өзүнүн керектүү саябан багына жетиш үчүн али өтө узак, анын тең жарымында басып өтө элек деп айтылды. Кыргыздарда пайгамбар чыкпайт. Кыргыздарда китеп жазылбайт, кыргыздарда окутуучулар болбойт, кыргыздардын баардыгынын өзүнүн көкүрөгүндө деген улуу китептери бар да, көкүрөк китептер деп коелу. Ошондуктан бул эми сиздин сөзүңүздү бузганда бул көрсөтүүдө жанагы жок, муну айтпай эле коелу деген теманы ачып жиберейинби мында? Жок, айта бер. Мен элчилик иш жасап атам да. Мага ошондой титул берилди да. Жакшы. Мен кыргызмын да, же калмакмынбы? Тиги жок. Эми анан бул ал сөздүн кайдан келип атканын билбейм. Анан бирок аялдардан чыккан эмес экен. Бул неме деген сөз да? Бирок мен эми элчимин да. Мен бул философ деп берип атканыбыз бул ошол как бы Кудайдын учениясын бир аз маскировка кылып атканыбыз. А чындыгына келгенде бул Кудайдын окуусу болуп атат да. Могу китептер Кудайдын окуусу. Бул жакта да Кудай берип атат. Мындайча айтканда кандай болгондо туура болот? Келечектин багыты, анан адамдар сезе билбеген багыттар. Мен кайрадан эми муну кыргыздардан чыкпайт деп эле качанга чейин жашырып жаба беришибиз керек. Кыргыз деген улуу эл болгон. Кыргыздардын негизги гени таза болгон. Башка ошол арабтарга салыштырмалуу кыргыздарда бардык тарабынан иреттештирилген. Бирок бизге караганда Бог лучше знает же, правильно? Биз адамдар болуп, биз билбейбиз. Бог знает, что надо делать. Сөздүн ачыгына келгенде ошундай да. Ошон үчүн мен да көп суроолорго суроо берип, почему так деп келдим. Но он не отвечает на этот вопрос, он просто, значит, Бог лучше знает, что надо делать человеку. Мен тиги көрүүчүлөрдү. Дагы биз сиз да сөзгө берилип кетип кээ жерлеринде айткан жерлерине мен кошумчалайынсам, мага кошумча бербей атасыз. Кудайлар деп жанагы бир аял айтты, кудайлар. Кудайлар эмес, кудайлар да бар, бирок биздин аалам системасында бир эле кудай бар. Биз аны ар кандай кылып атайбыз да. Ошон үчүн биздеги жердеги биздин диндин өкүлдөрү бири-бири менен согушпасын. Анткени ушуну сиз баштадыңыз, анан аягын чыгарбай койдук. Аалам системасында, биздин аалам системасында бир эле кудайыбыз бар. Буну биз Теңир деп илгери атап келишкен. Аллах деп бул ислам аркылуу келди. Жана башка да. 99 аты бар деп ар кандай аттарды аташат. Эми биз билген аттар Создатель деп атайм. Мен китебимде Господь Бог деп берилип атат, Создатель деп берилип атат, дагы Всевышний деп берилип атат. Анан кыргызчасында да биз Кудай деп айтабыз. Исламдар Аллах деп атагыла дейт. Мейли анысына макулбуз. Кыргыздар Теңир деп келишкен, анысына макулбуз. Бирок зат, сущность бир эле Кудай да. Бир эле Кудай бар. Бул аалам системасында. Бирок мага келген информацияда мындай деп айтылган да. Биздин аалам системасынан да башка системалар бар экен да.
Бул жөнүндө мен теледен бир жолу кичине айткам. Биздин аалам системасында башка системалар бар экен. Ошон үчүн биздин Кудай жөн эле чалкасынан жатып алып башкара бербейт экен. Алардын ичинде согуштары бар экен, башка кудайлар да бар экен, но башка системалар алар. Ооба. Анан биз өзүбүздүн Кудайдын айтканын туура жасап, биз ошо өзүбүздүн системаны, бул аалам системасын күчтөндүрүшүбүз керек. Биз туура багытта болушубуз керек. Мындайча айтканда, мы должны быть очень внимательными, чтобы идти правильно по такому пути, который показывает нам Бог. Во всяком случае, мен ошондой аракет кылып келатам да. Налоговый келсе дагы, башкалар келсе дагы, мен ошондой аракеттерди кылып келатам. Бирөөнө кошомат кылбай, ошон үчүн больше страдаю, чем другие люди. Эми ошондо биздин Кудайдын багыттамасы менен туура бара бере турган болсок, ошондо биз өзүбүздүн баягы жете турган саябан бакка жетүү мүмкүнчүлүктөрүбүз ачылышы керек да. Мы должны быть, в общем, бул Курандын жана башкалардын келиши, жанагы болгондору, бул эми ошо менен догма болуп барып туруп калбайт да. Бул биз саябан бакка жеткенче дагы толгон токой адамзат тагдырында окуулар болушу мүмкүн. Мына ошондой эле окуулардын бирөөсү, бул эми мен өмүр бою деп жазып алганымды мен туура эмес, мүмкүн туура эмес. Могу китептерди окуп, мен көп жыл карабай коюп кайра окуганда мен ушундай башым айланды. Анткени жаңы жазып атканда баары тең катуу кирип турган болот да, ошого обработанный болуп турасың. Бул Кудайдын учениясы демек келип атат. Биз Кудай менен бирдикте болууга аракет жасашыбыз керек деген эмеде. Анан манас дүйнөсү, эми ал жөнүндө дагы сиз суроо берсеңиз айтабыз. Азыр неме, мен жанагы пайгамбарлар жөнүндө айтканда, мен көрчүлөрдү дагы мындай түшүндүрмө иретинде көрчүлөргө дагы мындай такыр чочутуп албаш үчүн. Пайгамбарлар жөнүндө мен маселен мен пайгамбармын деп мен өзүмдү айтсам, башка пайгамбарлар жөнүндө маселенчи эл ошону айтыш керек деген нерсе бар да. Бул тек кана. Бул болсо ар бирибиз пайгамбар, сен да пайгамбар, мен да пайгамбар. Жок, мен пайгамбар титулун жок, эми бир караңыз, сиз дагы эми сиздин сөзүңүз, менин сөзүмө кичине конок бериңиз. Мен өзүмдүн каалоо менен бул жолго барган жок. Мына бир чындыкты билүү керек. Ооба. Мен өзүмдүн каалоо менен окуп үйрөнгөнүм жок. Мени ушуга алып келди, мени желкемден басып, денемди ташка айлантып туруп сүйлөттүрдү. Демек Кудайдын өзүнүн билгени бар да, эми Бог знает лучше нас. Ооба. Куда направить, что делать и как нам быть. Ооба. Ошон үчүн мен анан ошолордун баарын көргөн соң мен жөн гана баш ийип калдым. Значит, Бог лучше знает, Кудай эмнени айтса, ошону жасоо керек экенин түшүндүм. Так легче живется, кажется. Бул жашоо оңоюраак болот экен ар бир адамга. Кудайдын көрсөткөн жолунда эле болгонубуз дурус, ал кандай үйрөтүп атса, ошо жолдо болгонубуз көбүрөөк дурус экен да. Анан сиз эметип атпайсыз, анда мындай болот. Жок, андай болот деген болбойт экен. Бог знает, что надо делать. Кандай болот, андай болот. Эме мунун баары эле туура. Эгерде адамдар ошондой бардык өзүнүн Кудайын көкүрөгүндө таап алса, аттең дүйнө сонун болбойт беле. Кудайды мен таап алган жокмун. Кудай мени ушуга алып келди да. Мен болгону Кудайга кээ бир кысталган, кыйналган адам катары эле кайрылганым болбосо, мен анчалык деле мынтип өзүм аракет кылбадым. Это значит, это план Бога было. Я являюсь человеком, который в плане Бога работает на высший мир. Негизи адам, мен жана жогоруда айткандай, ар бир адам ошондой жаралган бул дүйнөгө. Бирөөнүн кызматы чоңураак, бирөө кызматы кичинераак. Бирок баарынын ошол бир кызматты кылып атканын түшүнүш керек. Бир чоң кызматты. Бирок адамзатта, могу китепте ушундай берилди да. Адамзат экиге бөлүнөт. Бирөө алдыңкы планда адамзат тагдырын чечүүчү пландагы жол башчылар, экинчиси адамзаттын тукумун улоочулар. Негизи ошон үчүн бардыгынан эле бирдей суроо талаптарды, бардыгына бирдей суроо талаптарды коюп, алардан дагы
ушул аң сезимди жогорку высший разумдун алардын ичинде алардан талап кылуу туура эмес. Анткени алардын жаны, алардын тарбиясы, алардын багыты, алардын мүмкүнчүлүктөрү али өсүп өнүгө элек. Анткени жандар ар кандай болуп атпайбы? Байыркы жандар, кийинки жаралган жандар. Жандар да экиге бөлүнүп атат да. Кийинки жаралган жаңы жандардын али айрымдарынын ошо подготовкасы, даярдыгы жогорку деңгээлге жетишпегендиктен аларга түшүндүрсөң да кээде кабыл албайт да. Ошон үчүн алар бул адамзат тукумун улоочулар, анткени ошону менен аларга тийбей эле коюш керек. Алар жөн гана ээрчишет. Алдыңкы жанагы лидер болуучуларды ээрчишет да. Могу китептерди эмнеге берип атат? Ушундай маселелерди мүмкүн ошолорду айырмалай билиш үчүн ушундай учениялар келип атат окшойт да. Туура. Ар бирин Ошон үчүн баардыгын эле кыйнай бербешибиз керек. Алар жөн гана адамзат тукумун улоочулар болуп ишин кыла беришсин. Эң начар адам деп айтылды. Ушул келип аткан окууларда эң начар адам, эң билбеген адам өзүнүн тукумун туура тарбиялоого үйрөнсүн. Адамзатты оңоо, адамзатты багыттоо мүмкүнчүлүктөрүнө ээ боло албагандар толтура ошолор эң жок дегенде алардын ушу өзүнүн тукумдарын туура багытка тарбиялоого үйрөткөнү бул дагы ошолордун бир иш жасап кеткендиги деп эсептелинет да. Баарын кыйнабашыбыз керек. Баардыгынын разуму, акыл эс деңгээли мындай чекке жеткен эмес. Бул адамдар ошо артынан ээрчиш керек да. Лидерди биз саясий лидерлерди саясий багыттагы эле кабыл ала берет бизде. Бул негизги асманда, Кудайдын дүйнөсүндө саясий деген сөз келген жок. Бир да жерде мына главалар бар да, бул жерде законы государственности, ошол жерде саясий деген сөз бир да колдонулбайт экен да, политика деген сөз жок экен. Демек, бул Кудайдын планында андай жок. Муну адамзат ойлоп чыгарган сөз болсо керек. Бул лидерлер, бул аң сезимдин лидерлер. Негизи дүйнөнү, мамлекетти пайгамбарлар башкарып келишкен, акылмандар башкарып келишкен. Мына ошол план бузулуп калган үчүн биздин мамлекетте өнүгүп өсүү өтө арткы деңгээлде болуп атат да. Манас асмандан келатканда мага ушундай Манас деп айтылган жок да, пайгамбарлардын деңгээлинде, бирок пайгамбар эмес деп анан кийин Манас келип түштү да. Ошондо болгон мындай сүйлөшүүлөр, ушуну дагы бир жерине дагы айтып өтсөк жакшы болот. Ошондо Манастын деңгээли кандай болуп атат? Манас бул бир убакта пайгамбар деп чыгышпады эле. 95-жылкы келип аткан окуяны айтып атам да. 95 мага тааныштырып атканда. Манас бул жазылган менде бул жерлерде. Манас бул Кудайдын күчү. Кудайдын күчү. Пайгамбар эмес. Пайгамбар деп башында көп адашып жүрдү, бирок мен деле көп жерде айттым, Манас пайгамбар эмес. Манас чексиз аламдын ченсиз күчү. Бул Кудайдын күчү да. Эми ошентсе келер Кудай деп да айткандар болду. Жок, Кудай эмес. Манас бул ааламдын ошо Кудайдын бир күчү да. Ошон үчүн Манас мен мына китептерден эмнени байкадым? Ушул аз айтсам болобу, убакыт барбы же? Өмүрү чоң рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн бизде мейманда акын, философ Өмүрбүбү Бегалиева болду. Бүгүнкү айтылган чындыктын баардыгы эртеңки жомок. Ал эми байыркы жомок, бүгүнкү чындык. Бар болуңуздар.